садыр жапаров эң арзан тамак аш кыргызстанда дүйнө жүзү боюнча салыштырып көрсөңөр эң арзан тамак аш кыргызстанда бул тууралуу мамлекет башчы садыр жапаров кабар улуттук маалымат агенттигине берген маегинде билдирди анда журналист доллардын куну төмөндөп жатканын айтып бирок бензин азык түлүк жана башка товарлардын баасы арзандабаганын белгилеп президенттин бул боюнча пикирин сураган кошуна мамлекеттер эле эмес дүйнө жүзү боюнча эң арзан тамак аш кыргызстанда изилдеп салыштырып көрсөңөр толук ынанасыңар бир гана күйүүчү май казакстан менен россияда бизге караганда арзан бирок бул мамлекеттер нефтинин чордону экенин унутпашыбыз керек өздөрүн гана камсыздабастан башка мамлекеттерге дагы экспорт кылышат деди жапаров улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда кыргызстанда жашоо былтыркыга салыштырмалуу он алты бүтүн ондон жети пайызга кымбаттаган булак спутник кйg балдардын билими төмөндөп кетти садыр жапаров мугалимдердин айлыгын эмне себептен көтөргөнүн айтты мугалим мөмөлүү дарак деп бекер айтылбайт ошондуктан биринчи кезекте мугалимдердин жашоо турмушуна көңүл буралы дедик бул тууралуу президент садыр жапаров мугалимдердин айлыгынын көтөрүлүшү боюнча комментарий берип жатып билдирди акыркы убактарда балдарыбыздын билим деңгээли абдан төмөндөп кетти мугалимдерибизге жакшы шарттарды түзүп берсек алар талыкпастан иштеп балдарыбызга мүмкүн болушунча жогорку деңгээлде билим беришэр деген үмүт ал эми калган тармактарга биринчи октябрдан тартып көтөрөбүз кыскасы бул жылы эмгек акыбыз аз деген теманы жаап эмдиги жылдан баштап бир гана экономиканы көтөрүү элдин жыргал жашоосун камсыз кылуу менен алек бололу деген планыбыз бар деди ал булак седеп kg